Устаз, 3 талагын бергенден кийин чогуу жашаганга болбойт экен үйдөн. Ким чыгып кетиш керек? Аял кетпей койсо эмне кылуу керек? Башкага турмушка чыгып кайра шарият жолу менен келсең кайра жашайлы десем, көнбөй жатат. Ахирет азабы кимге берилет? Курандагы талак буйругун бузганда талагын берип кайра жашагандан коркуп жатам. Алланын буйругу менен жашайлы десем, аялым мени укпайт. Балдар бар, үй меники. Ушул маселени кандай чечсек болот? Мен ага 3 талак берсем, үйдөн чыгып кетет деп ойлодум эле, кетпей койду. Ага мен жакындабаймын. Аллаху акбар. Тугандар, талак оюн эмес да. Албетте шариаттын талабы боюнча үй кимдики ошону каралат да. Мисалы, караңыз, үй эгерде эркектики болсо, ал мүлк ошонуку, ал тияка бияка бөлүнбөйт. Бирок биз бүгүнкү күндө кете ажыратып кеткен болсо мүлктөр жарым бөлүнүп атпайбы? Мисалы мыйзам боюнчачы, шариятта болсо андай бөлүнбөйт. Кимдин мүлкү болсо ошонуку ал өзү бермейинче, хадия кылыппы, белек кылыппы, тартуулаппы бермейинче, ал мүлкү ошонуку болуп эсептелинет. Кандай болгон чакта дагы. Эгерде бул өлүп кала турган болсо, аялы никесинде бар, балдары бар, анда мурас катары бөлүнөт. Күйөөсү өлүп калса, мурас катары бөлүнөт. Ошол үйдүн баасы канча? Эгерде бул өлгөн кишинин ата-энеси дагы болсо, ата-энеси да үлүш алат. Аял бала чакасы дагы алат. Ошол үй ошондо бөлүнөт да. 3 талак болгондон кийин эгерде үй силердики болсо, аял уже чыгыш керек үйдөн. Шарият боюнча ошондой. Балдарды багышың керек, карашың керек.